Америка Кошма Штаттары коронавируска чалдыккандардын саны боюнча илдет чыккан Кытайдан өтүп кетти. Учурда АКШ-да коронавирусту жуктуруп алгандар 85 000 кишиге жетип, каза болгондордун саны 1200 киши болду. Ошентип дүйнө жүзү боюнча илдет аныкталгандардын саны боюнча биринчи орунга чыкты. Коронавирус Американын бардык штаттарынан аныкталып, Нью-Йоркто 37 000ден ашык киши бул илдетке чалдыкты. Нью-Йорктун губернаторы Эндрю Куомо штатта медициналык мекемелерге күч келерин билдирди. Бейтаптарга жасалма дем алдыруучу аппараттар тартыш болушу мүмкүн экендигин белгиледи. Американын бир нече штаттарында жана Нью-Йоркто карантин жарыяланды. АКШ Сенаты коронавирустан улам жабыркаган ишканаларга, элге, саламаттыкты сактоо системасына колдоо көрсөтүү үчүн 2,2 триллион доллар бөлүнү караган мыйзам долбоорун бир добуштан жактырды. Токионун жашоочулары бийлик COVID-19 вирусунун жайылышынан улам үйдө отурууга чакыргандыгына байланыштуу азык-түлүктөр менен камсызданышууда. Аталган мегаполистин администрация башчылары коронавирусту жуктургандар ыкчам өсүп кетүүсүнөн чочулап, жергиликтүү жашоочуларды дем алыш күндөрү пайдасыз, кереги жок жол жүрүүлөрдү токтотууну суранышат. Японияда кечээки күнү 1387 жаңы вирусту жуктуруп алгандар катталып, маалыматка ылайык ошол эле күнү бейтаптардын 47 көз жумуп, ал эми 359 адам айыккан. Спартак футбол клубунун күйөрмандары коммунарда жайгашкан номер 40-чы оорукананын дарыгерлерин жана бейтаптарын колдоону чечип, граффити тартышты. Күрөш жана жеңишке Эйвол девизи менен тартылган сүрөт аталган оорукананын маңдайындагы дарбазага 26 мартта тартылган. Биз бир эле эмес, бардык дарыгерлерге таазим этип, ыраазычылыгыбызды билгизгибиз келет. Сиздердин эрдиктериңиздерге жана берилгендиктериңиздерге рахмат, деп социалдык баракчаларында жазып чыгышты сүрөттүн авторлары. Маалыматка ылайык, жумадан караган түнү Москвада коронавирус илдетине чалдыккан жаңы 156 учур катталып, анын 4-ү өлүм менен коштолгон. Польша менен Украинанын чек арасында узун кезек күтүү пайда болду. Коронавирустун жайылышына байланыштуу Украинанын чек араларын жабуунун акыркы күндөрүндө жүздөгөн Украинанын жарандары мекенине кайтып келүүгө аракеттенишүүдө. Бул видео тасмадан көптөгөн адамдар Дорогуз-Киягадин автоуна өткөрүү пунктунда Украинага кетүүгө чогулгандыгын көрүүгө болот. Массалык маалымат каражаттарындагы маалыматтарга ылайык, көп сандаган адамдардын топтолушунун бирден бир себеби Польшанын дагы чек арасы акырындык менен жабылып баштагандыгы болду. Эки өлкөнүн ортосундагы жүргүнчүлөрдү ташуучу темир жол катнашы толугу менен токтотулган. Буга чейин Украинанын президенти Владимир Зеленский белгилегендей, 27 марттан баштап өлкөнүн чек арасы толугу менен жабык болот. Ал эми мекенине кайтып келүүгө үлгүрбөй калган жарандарга эми Украинанын дипломатиялык өкүлчүлүгү көмөк көргөзөт. Джонс Хопсинг жогорку окуу жайынын маалыматы боюнча өткөн түнү Украинада вирусту жуктурган жаңы 226 учур катталып, анын 5-и көз жумган. Дээрлик 3 айдан бери жабылып турган Улуу Кытай дубалынын аянтчасынын бири Бадалиндин каалгалары туристтер үчүн кайрадан ачык. Бул кубанычтуу кабардын бирден бир себеби Кытай эл республикасында коронавирус илдетинин жайылышынын басаңдашы болду. Жума күнү тартылган видео тасмаларда туристтер бет капчан Кытай сепилинин айланасында сейилдеп, сүрөткө түшүп жатышат. Бул Бадалинге кирүү үчүн алдын ала билет жана ден соолугуңуздун саламаттыгы тууралуу QR кодуңуз болуш керек. Кытай дубалдарына кирүү алдында дарыгерлер ар бир келген эс алуучунун дене табын текшерет. Коронавирустун пандемиясы дүйнө жүзү боюнча 25 000ден ашуун адамдын өмүрүн алып кетти. Эң баарына Европа өлкөлөрү бул вирустан жапа чегип жатышат. Анткени Европада аталган вирустан көз жумгандардын саны 17 000ден ашты. 2019 жылдын декабрь айынан бери дүйнө жүзү боюнча 600 000ге чукул адам коронавирусту жуктурду. Айзагам Чебекова, Кенжебек Максатулу, дүйнө жаңылыктары.